Ассаламу алейкум, биздин YouTube каналдын көрүүчүлөрү! Сиздерге бүгүн жакшы заманбап сарайды көргөзүп бермекчимин. Суу ичкен түтүктөрүнөн баштап, удобство, өйдө жагы, ылдый жагы, бүт узун туурасына чейин. Сарайдын узун туурасы 12ге 15, бул жагы 15, мындай көздөй 12. Бияка 10 баштан байланган эки рядка, аралыгы метрден. Мунун ичинде суу түтүккө байланышкан. Мына поилка ушундай жасалган, удобный аябай, экиден бир. Жем жеп, суу, жем дайыма ичип жата беришет. Ал эми суу каякта десеңиздер, суу мына ушундай 1 тонналык бочкага салынган. Бул жерден бошотулат эки жака азайтылып. Бул жерден сууну кошуп коюп турабыз үстүнө. Үч ряд прозрачный жесть кеткен. Ар жакта беш башка дагы салынган, ал жер учурда бүтө элек. Ар жагы койлорго, тууган уйларды киргизип койгонго. Суткасына мына бир түк кетет ушунча, 20 башка. Мындайынан слив кеткен бул жерге, общий эки жактан биригип. Мына чынжыр менен байланган моюнунан. Буларга бир 2,5 ай болуп калды турганына. Суу түтүкчөлөрү фирма варт этилип, карага салынып, ушундай салынган. Бул жерде вытяжкалар бар, эки вытяжка. Бул жер жемкана, жемди аралаштырып улпак менен ушул жерден берилет. Бул партия кичине кийин, кечирээк киргендер ар жакка салыштырмалуу. Акырдын бийиктиги бир жагы 60, бул жагы 70, 75ке жакындап барат го дейм. Поилка боюнча мына ушундай, бул жерден кошулган. Мына бул жерден суу агат дагы, буяка кошулат. Муну мурду менен баскан сайын эле, оозу менен суу дайыма агып турат. Чынжыр менен моюнуна бекилет ушундай. Ошол бул жер бир аз кененирээк, чоң уйларга, чоңураак букаларга расчет. Узуну биякта 2 метр полдуку, бул жак 1,85. Проход да кенен, аябай жакшы, удобствосу менен салынган. Ошол рационуна кайрылсак, рациону жем, улпак, ошондой эле астына төгүлүп турат. Бул башында бир аз аздан берип берип, анан ашказаны берилгенден кийин кенен салынат. Мына туруп, жатып, суу ичип, жей беришет. Акырын тазалап койгондо салып коюп турабыз. Мына суу түтүктөрү. Ошо суроолор болсо, комментарийге жазып, биздин каналга подписаться кнопкасын басып, дайыма биздин чыгарылыштарды карап, көрүп, колдоп туруңуздар.